саламатсыздарбы урматтуу шайлоочулар урматтуу ленин районунун тұрғындары Өзіңіздер билесиздер Бұға чейін ақшаға жана бийликке жана байлыққа мансапқа добушун сатып алғандар болчу бүгін бүгүн андай учурлар эски деп есептейіз. Бір ғана айта кете турган нәрсе, кайдыгер карабай алдыдагы келе жаткан шайлоодо баардыгыңыздарды активдүү катышып берүүңүздөрдү суранабыз ошонун бирге айта кете тұрған нәрсе, учурда өзүңүздөр билгендегидей эки шайлоо өткөрдүк эки шайлоо тең эмне себептен жокко чыкты ушу акча таратуу жана элге ә, толук кандуу маалыматтардын жетпегендигинен ошондой эле урматтуу шайлоочулар сиздер бүгүнкү күндө өзүңүздөрдүн милдетиңиздерди так аткарып кайдыгер карабастан ким кандай өкүлдү тандап алган болсо ар бир талапкердин программасын жана ошондо алып барган иштерин тактап сиздерден сураныч добушуңуздарды калыстык менен берет деген ойдомун урматтуу шайлоочулар мен ленин районунун номер жыйырма алтынчы округунан талапкер болуп кетип баратам аты жөнүм эсенаманов мурат кубанович билимим жогорку буга чейин дагы мамлекеттик жана ушул шаардын муниципалдык кызматында иштеп келгем акыркы иштеген иштерим мэриянын муниципальный территориальный управлениянын жетекчиси болуп иштедим ошол учурунда жеринде көптеген көйгөйлөрдү көрүп анын ичинен жогору жактан чечиле турган мамлекеттин бюджетин ысырапкорсузтук пайдалана турганын көрдүм ошондуктан бүгүн жеринен көргөн қатары сіздерге қайрылып алдыңыздарга чыгып отырам. урматтуу шайлоочулар мен келечекте қыла тұрған, келечектеге өзімдің талапкер қатары бүгүнкү күгінде алып чыгып программам Тұшқы саясат білгендегі де, тұшқы саясатта мигранттар мигранттарыбыз келечек муунду алып чыга турган келечекти көтөрө турган инсандарыбыздын бүттүгү мигрант болуп кетип калды жакшы билими бар жакшы тажрыйбасы бар адамдардын баары мигрант болуп бүгүнкү күнү тышта жүрөт ушулардын баардыгын жумушчу орундун жоктугунан жана мамлекетибиздин колдоосунун астыгынан сыртта жүрөт жакшы инсандарыбыз ошолорду кайрып келип жумуш орундарын түзүп Біздің мамлекетке ұшылардың тәжірбасын және эмгегин пайдалансақ болмақ. Екінші айта кете тұрған нәрсе, социалдык көйгөйлөр Бұл емгегі акынын астығынан жана ошондой эле пенсия жетістігінен жетишсиздигинен бүгүнкү жашоо тұрмыштағы инфляцияның ортода ажырымы чоң болғандықтан біздің жашоочулардын жашоо турмушу кыйынчылыкка такалып атат дагы бир кошумчалап айта кете турган кыргызстаныбызда айыл чарба маселеси өтө оорчундуу жана көйгөйлүү маселе болуп жатат өзүңүздөр билгендегидей суу чарбасындагы реформа кылуу өтө зарыл болуп турат дыйкандардын жазында баштаган эмгеги күзүндө актабай жатат эмненин негизинде ошонун баардыгы тең үрөөндөрдүн жетишсиздигинен жана су саясатынын бүгүнкү күнү калыс акыйкат жүрбөгөндүгүнөн биз суудан муктаж боло турган мамлекет эмеспиз суунун башында туруп этегиндеги алып аткан башка мамлекеттер талабы чоң болуп жатат биздин ошондой эле дыйкандардын талабы ичинде жетістік болуп жатат же мамлекетке үн угулбай биздин шайлаган өкүлдөрүбүздүн да үн катпаганы албетте элибизди өкүндүрбөй койбойт мен муну эмне себептен айтып жатам өзүңүздөр талдап акыйкат карап көрүңүздөр урматтуу дыйкандар жаздын бир күнү бир жылга тете дейт жазында канча эмгек кылсаңыздар күзүндө ошонун үзүрүн көрөсүздөр бирок күзүндө чогулткан түшүмүңүздөрдү же тышка сата албасаңыздар же бүгүнкү күнү мамлекетибиз кепилдик берип шарттарын түзүп бере албаса бул дыйкандар үчүн чоң көйгөйлү деп эсептейм ошону менен бирге медициналык жашоо турмушта көп оорчулуктар болуп жатат ошол эле чоңдордун ошол эле колунда бар байлардын Туғандары жақындары чет мамлекетте дарыланат экен а біздің мамлекеттеги қарапайым дыйкандар жана чорт аман адамдардың балдары же жакындары биздин жердегі жердеги эч жоқ шарты жоқ биздин больницаларда жатып атат муну менен эмнени айткым келет бістін аптекаларыңызда дарыканаларыбызда эч кандай гарант жок кандай дарылар сатылып жатат анын просроченныйбы ал адамга пайдалуубу же зыяндуубу ал жөнүндө биздин эч кандай кепилдигибиз болбой атканды ар бир инсаныбызды өкүндүрөт мына үстін азабынан көчө көчө бойлоп канча деген жаштар баланчанын өмүрүн сактап калалы баланчага салым салалы деп ар бир светофордун түбүндө колунда коробкасын кармап жардам сурап жүрөт бул эмнеден анткени биздин шартыбыздын жетишсиздигинен жана медицинадагы биздин талапка жооп бербеген албетте мен медициналык ә, жана ушу дарыгерлерибизди мен күнөөлүү деп айта албайм анткени алардын бүгүнкү шартта болгон мүмкүнчүлүгү менен иштеп болгон ә, тажрыйбаларын салып жатат биздин мамлекетибиздеги ошо шарттын түзүлбөгөндүгүн айтып жатам мен бул жерде ошонун баардыгы жоктугунан өзүбүздүн эле ушу дарыгерлерибиз турцияны же болбосо россия же чет өлкөлөрдү прилагаттип ошол жака барып дарыланып келиңиздер деп биздин бүгүнкү күндө абдан орчундуу мамлекет ар бир жарандын ден соолугу үчүн кам көрүш керек мен баратканымдын себебе ошондой көйгөйлүү маселелерди жогорку кеңештин улуу трибунасынан коңгуроо кагам деген ойдомун урматтуу шайлоочулар биздин ленин районунда дагы чарбалык көп көйгөйлөр бар ошол эле статусы статусу бүгүнкү күндө деген статус талы отурат мен айтар шағардық шаардык керек илгерки биздин жашыл фрунзе деген үстін тең мына бактарыбыз отуз жылдык өмүрүн сүрдү кече бак тиктик бир багыбыз тогуз миң тогуз айланды ал бақты бүгүнкү күнү биздин мамлекетте мэрияда алып анын көптөрү құрап жарабай қалды. Мұның барды шалақылық менен қайдыгерлікті деп эсептейм қандай кандай жаралып Біз смог бойынша күрөшүп калабыз газ менен биздин шаардык мэрия камсыз кылып толыққанды бішкек бишкек газ баардыгын тең камсыз кылмайынча биз адан эч качан арыла албайбыз урматтуу жашоочулар мына ала тоо конушунда 33 жыл болды. 33 жылдан бери канализация маселеси сарқынды суу маселеси өтө орчунду буга асфальттардың асфальттардын салынған салынган тротуардын баарын салып коюшкан чоң көчөлөрүндө бирок ички заркындуу суу маселеси калып калган бүгүнкү күнү абдан оорчундуу маселени елеп келет Елдің чоң көйгөйүнүн бири ала тоо конушунда канализация деп эсептейм ошону менен арча бешик конушунда су маселеси мына өзүңүздөр билгендей быйылкы жылы қандай су маселеси көтерілді. ошонун бардығы тең эски биздин селекцияга конушуна кошулуп калган сокулукка ошонуеен бирге эле чоң арыктыкынан алып ичишип атат аларга өздөрүнө давление жетпей калган кезде биздин арча бешикте токтотууга мажбур болот арча бешикте бүгүнкү күндө алтымыш миңге жакын жашоочу жашайт урматтуу шайлоочуларсдн сиздерден суранарым калыс добушуңуздарды берип мен эсенаманов мурат катар санда он үчүнчү номурде баратам урматтуу жашоочулар калыс акыйкат туура тандоо кылат деп ишенемин сиздерге баарыңыздарды онунчу сентябрда участоктордон күтөбүз